Быйыл кургакчылык жүздөгөн дыйкандарды бушайманга салды. Айрыкча жазында жаан-чачын болбой, Чүй облусунда дыйканчылык кылгандар кыйналды. Суга суунун тартыштыгынан дыйкандар келтирилген чыгымдарын жабалбай калуу алдында турат. Кырдаалга байланыштуу быйыл суга суу казак тарапка келишим боюнча берилген жок. Анткени суу маселеси өзүбүздө башкы көйгөй бойдон калууда. Сууну бөлүштүргөндө бизде билесиңер да, азыр Чүй дарыясында 58% биздин долюбуз бар, Казакстандыкы 42%. Ошону быйыл казак тараптагы жана суга тартыш болгондон буларда бизден ситуацияны түшүнүп болгон сууну алышты. Казак тарапка жанагы июль айында 15%дан ашырган жокпуз өзүбүздүн булар лимитин, анткени бере албай калдык да. Анан биз өзүбүз деле анча ала албай калдык да анткени. Ал ортодо айыл чарба министрлиги эгиндерди сугаруу үчүн кудуктарды ишке киргизүүнү пландоодо. Кыргызстан боюнча 2875 кудук бар. Анын ичинен 1449 суга суу үчүн колдонула турган кудуктар. Биздин өзөндөрдө суу убагында мөңгүлөр эрибе суу азыраак келди. Ошон үчүн баягы сугаттын адеп башталган күндөрүн башында суунун аздыгы болду. Бирок бүгүнкү күндө ошол июлдун башынан баштап суу бардык жерлерде кенен келген. Бүгүнкү күндө суат суусу жетишерлик деңгээлде берилип жатат. Бирок албетте ал башындагы суунун тартыштыгы сөзсүз айыл чарба өсүмдүктөрүнүн түшүмдүүлүгүнө өзүнүн терс таасирин тийгизди. Алдын ала маалыматтар боюнча буудай жана дан эгиндеринин түшүмү өткөн жылга караганда 35% аз болот. Жүгөрүнүн түшүмдүүлүгү дагы 15% чейин аз болушу мүмкүн. Бул тоютка таасирин тийгизбей койбойт. Министр түшүмдүүлүк аз болгонуна карабай, кымбатчылык болбой тургандыгын билдирди. Мындан тышкары тоюттун бардык түрүн өлкөдөн чыгарууга тыюу салынууда. Ошондой эле сырттан алып келинип жаткан тоюттун бардык түрүнө кошумча нарк салыгы алынып салынат. Быйыл жыл аябай катуу эле оор болду биз үчүн баарыбызга, дыйкандарга да, жалпы элибизге да 30%ге чейин азайып атат түшүмүбүз. Анысы действительно бул факт. Андан кете албайбыз дегендейчи. Бирок өкмөт өзүбүз тараптан кыймыл мындай айтканда мүмкүнчүлүктөрүн баарын түзүп атат. Андан тышкары өзүңөр билесиңер, өкмөт уже акчаны бөлүп берген 15 000 тонна продовольственный буудайды элден фермерлерибиздин өндүргөн фермерден сатып алганга адып чыдып. 7 областтан 6 областтын ичинде уже пункттар ачылган. Дыйкандарыбызга айтып коет элем, барып спокойно өзүңөр тияка буудайыңарды тапшырып эмитсеңер болот. Өлкөдө кылкандуу дан эгиндерин ооруп жыйноо иштери бышып жетилүү агына ылайык ар бир аймакта ар түрдүү башталууда. Мисалы, Чүй облусунда кылкандуу дан эгиндери 227,2 000 гектар болсо, анын 216 000 гектар аянты, же 95,3% жыйналды. Бул көрсөткүч өткөн жылга салыштырмалуу 42,2% көп. Жал Абад облусунда 30,1 000 гектар аянтын 22 000 гектары, же 75,1% жыйналды. Ал эми Баткен облусунда 13,8 000 гектар, Ош облусунда 22,6 000 гектар, же 59% жыйналды. Ушул тапта республика боюнча буудайдын 157 000 гектары, же 62% жыйналып бүттү. Учурда кылкандуу дан эгиндеринин түшүмүн жыйноо менен бирге Баткен, Жалал Абад, Ош, Талас жана Чүй облустарында жашылча жемиштерди жыйноо иштери жүргүзүлүүдө. Айжамал Болот кызы, Нуркамиль Асанов, Ала Тоо 24.